Ош шаарында өмүрүн медиа тармагына арнаган, көптөгөн кызыктуу көрсөтүүлөрдү тасмага түшүргөн маркум кесиптешибиз Тайыржан Турсуналиевдин жаркын элесине арналып, жалпыга маалымдуу кызматкерлеринин арасында футболдук мелдеш уюштурулду. Ага түштүк аймактагы ММК өкүлдөрүнөн турган беш команда катышып, достук маанайда жарышты. Турсуналиевди эскерүүгө арналган футбол турнири жыл сайын өткөрүлүп келет. Салтка айланган бул спорттук мелдештин негизги максаты — кесиптешибиздин жасаган эмгегин, басып өткөн жолун эскерүү, медиа кызматкерлеринин ден соолугун чыңдоо жана аларды спортко тартуу болуп саналат. Кийинки жылы ушул 10-юбилейный турниринде ушул бир чоң бир форматта өткөзөбүз деп азыр сүйлөштүк. Жалпысынан ушул мелдешке медиа кызматкерлери катышып атат. Мелдештин деңгээли жакшы. Биз ушул Ош облустук дене тарбия жана спорт башкармалыгынын атынан медаль, кубок, дипломдорду алып келип бердик. Акчалай сыйлыктар да бар. Кубок менен Диджей командасы сыйланат. Футбол боюнча өткөрүлгөн мелдеште Диджей командасы биринчи орунду алды. Жеңүүчүлөргө акчалай сыйлыктар жана кызыктыруучу белектер тапшырылды. Тайырды өзү өчсө дагы, атын өчүрбөй, ушул эскерип, ар жыл сайын ушундай иш чара өткөрүп келаткан ушу уюштуруучуларга мен биринчиден ушуларга ыраазычылык билдирет элем. Чоң үй бүлөсүнүн атынан, бир туугандарынын атынан рахмат айтам да, чоң рахмат айтам эми атын өчүрбөй ушинтип келаткан. Мындан кийин эми улана берсе, ушундай нерселер келирге, кудай кааласа, мындан чоңураак кылып өткөрөбүз деп атышат, көбүрөөк немелерди чакырып. Мунун иштеги өзгөчөлүгү, өзү мыкты режиссер, эң кыйын оператор болчу. Башкаларга тарткан нерсеге алымсынбай, кээде өзү отуруп алып, таң атсаң иштеп чыккан учурлар болду эле. Анан абдан бул принципиальный эле, убакытты так жүргөн жигит эле да. Өзүнүн ишмерлик сапаты менен операторлорго, журналисттерге, режиссерлорго да көп сабак болуп калып калды да. Бул мунун жаркын элеси Тайыржан Турсуналиев тааныгандардын эсине түбөлүк сакталат. Эске салсак, быйыл Тайыржан Турсуналиевдин көзү тирүү болгондо 63 жашка толмок. Ал 2014-жылы 52 жашында оорудан улам көз жумган. Шакирттери 2016-жылы анын атындагы медиа мектепти негиздешкен. Тайыржан Турсуналиев учурда теле берүү тармагында иштеп жаткан көптөгөн техникалык кызматкерлердин устаты. Дайыма бар болгула, футбол спортту таштабагыла. Айтунук Мамытова, Нурсултан Абдикарим уулу, ЭЛТР, Ош шаары.